Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздер менен Боз Кабар жана Тез Базар KG YouTube каналы. Биз дайыма сиздерге маалыматтардан чыгарып турабыз. Бүгүнкү аэропорттогу абал тууралуу айта кетейин. Бүгүнкү число 09.07.2024. Текшерүүлөр болуп атат, формачандагылар дагы текшерилип атат. Андан сырткары формасы жок, гражданский кийимде деле сразу удостоверениясын көрсөтүп эле текшеришип атат. Эмнелер текшерип атат? Сразу эле паспортуңарды сүрөткө тартып, паспортко чогуу өзүңөрдү кошуп сүрөткө тартып, андан кийин телефонду дагы текшерип атат. *#6#ны бассаңыздар, сиздердин имейлиңиздар чыгат, ошону дагы сүрөткө тартып алып атат. Ал телефон уурдалганбы, уурдалган эмеспи же кимдер менен байланышы бар экендигинин баарын текшерип атат. Ошол себептен Чубак Ажы болобу, Насаат Медиа болобу, ошол тууралуу дин жөнүндө турган видеолордун баарын удалить этип койсоңуздар, өзүңүздөргө эле жакшы болот. Андан сырткары задержкалар болуп атат. Азыр таблону көрсөтө турган болсом, мынакей, кызыл менен белгиленгендердин баары уже задержка. Азыркы учурда беш рейс задержка болуп атат. Мекендештер менен бөлүшүп коюңуздар.